НТС-тин түз эфиринде ар тарап, менин атым Мирбек Айткеев, саламатсыздарбы. Экологтор жылуулук сезону башталар менен шаарды кара түтүн каптап, абадагы булганыч заттардын көлөмү нормадан ашып түшкөнүн айтышууда. Баш калаанын жашоочулары дагы кирдеген аба менен дем алып жатышкандыктарын интернетте талкуулап жатышат. НТС каналынын түз эфириндеги ар тарап программасында биз ушул теманын айланасында талкуу курабыз. Эмесе биз менен болуңуздар. Алгач бүгүнкү студиянын коноктору менен тааныштыра баштасак, Жусупбек Жакыпов, Бишкек шаардык санитардык экологиялык инспекциясынын жетекчисинин орун басары биздин биринчи коногубуз. Экинчи коногубуз борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү, жарандык активист Гүлнара Журабаева айым. Бүгүнкү конокто ошондой эле жана дагы бир ошол экологиялык жарандык активист Умар Шавуров мырза бизде конокто. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр төртүнчү коногубуз Кыргыз Республикасынын айлана чөйрөнү коргоо жана экологиялык агенттигинин ЧҮЙ жана Бишкек башкармалыгынын жетекчиси Аязбек Кыдыргычев дагы бизге келип азыр бир саамдан кийин кошулат. Алгач бүгүнкү талкууну баштардан мурда биз кыскача материал бар эле, ошону көрүп алсак, анан кийин талкууга өтөбүз. Соңку бир жумада Бишкектин үстүн күңүрт булут каптады. Адистердин айтымында бул булут эмес. Автоунаалар менен үйлөрдүн мордунан чыккан түтүн. Жерден көтөрүлгөн чаң дагы ага кошумча болуп жатат. Бишкектеги абанын курамын өзгөчө Кырдаалдар министрлигине караштуу гидрометтин 8 станциясы текшерип турат экен. Алар абадагы 9 заттын өлчөмүн аныктайт. Адистердин баамында соңку кездери шаар атмосферасындагы оор заттардын өлчөмүнүн бир топ жогорулап кеткени байкалган. Бишкек шаарында күкүрттүн диоксиди, азоттун диоксиди, формальдегид жана чаңдын бөлүкчөлөрү боюнча чектүү деңгээлден ашуулар байкалып турат. Андан тышкары абанын булганышына жаңы конуштардагы майда мончолордо резина, синтетикалык жана пластикалык калдыктардын жагылышы да абалды оорлотууда дешет адистер. Соңку кездери Бишкекти дүйнөдө абасы эң булганыш шаар саналган Бейжиңге салыштыргандар да чыгууда. Ал тургай эколог активисттер жыл башында Кытайдын баш калаасындагы абанын булганышы боюнча маалыматтар менен Бишкектикин салыштырышкан. Натыйжада Бишкектин көрсөткүчү начар болуп чыккан. В прошлом году мы провели, скажем так, небольшой анализ. Январь айынын биринен тогузуна чейин каникул учурунда Бишкек менен Бейжиндеги абанын булганышы боюнча маалыматтарды салыштырып көрдүк. Ошондо Бишкектеги аба алдаганча булганган экени белгилүү болду. Биздин 9 жабдык абанын курамына байкоо жүргүздү. Анда абада зыяндуу заттардын көлөмү жогору экени байкалат. Буга автоунаалар, абанын суукташы менен жеке турак жайлар көмүр жана пластикалык заттарды жакканы себеп болууда. Бизге шаардын ар кайсы бурчунан сүрөттөрдү, видео жөнөтүп жатышат. Шаардын жогору жагында жашагандарга соңку абал жакшы байкалат. Шаардын үстүн күңүрт булуттар каптап турат. Өзгөчө жаңы конуштардагы майда мончолордогу заттар да чоң таасир этип жатат. Абанын булгануусу Бишкектин борбордук, төмөнкү жана батыш бөлүгүндө өзгөчө байкалат. Шаар тургундары абанын булганышынан улам үйдүн терезесин ачып, желдетүүгө мүмкүн болбой калганын социалдык тармактарда жазышууда. Телекөрүүчүлөр, мына ар тараптын түз эфиринде Бишкекти каптаган ыш темасын талкуулап жатабыз. Албетте бул соңку кездери, соңку жылдары ушул кыш мезгили келгенде бул дайыма актуалдуу маселелердин бирине айланды. Алгачкы сурообузду Аязбек мырза сизден баштасак, мына акыркы кездери ошо интернетте болобу, коомчулукта болобу, көчөдөбү массалык маалымат каражаттарында ушул айлананын булганышы, айлана чөйрөнүн өзгөчө бул Бишкектин баягы абасынын булганышы ыш каптаганы боюнча талкуулар жүрүп келет да, анан ушул боюнча мамлекеттик тиешелүү мекемелер кандай чараларды көрүп атат? Буну эмнеден көрүп атасыздар? Мындай себептерин аныктап атасыздарбы? Саламатсыздарбы? Эми бирден бир себеби болуп биз айтып кеткенбиз, былтыр бул жыл эмес, мурда жылдарда бул маселе козголгон. Бирден бир себеби бул жана унаа деп биз айтканбыз. Ошол эле кезде азыркы байкоого караганда бул жаңы конуштагы көмүр менен жана таштандыларды жаккандагы себепкер болуп атат. Себеп дегенде акыркы маалыматтар боюнча элдин көмүрдү колдонушу эки эсе көбөйдү. Себеп дегенде биздики жанагы билесиздер, 2 жыл мурун тарифти көбөйтүп анан лимит коюп койгон электр энергиясына. Ошо конуштагы элдин баары көмүр жага баштады. Ага чейин көбүнчөсү эми чындыгын айтып кетиш керек электр энергиясын колдончу.
Биз баягы жана алдыда айтып кеткен Бишкек биз гидрометтин 8 точкасы менен иш алып барабыз, ошолордун маалыматы менен иштейбиз. Ошол кезде жакында эле биз өзүбүз жаңы аппаратура сатып алдык 1,5 миллионго. Именно бул жанагы чаңды аныктаган жана эң актуалдуу бул PM2.5 PM10 микрочастицасын аныктаган жаңы аппарат алдык. Ошол эле мезгилде 22-23 ноябрда ошо биз мониторинг көзөмөл мониторинг жүргүздүк шаардын 11 точкасына. Бул жаңылыштарда шаардын ичинде болсо ТЭЦтин жанында жана Ахунбаева Тыныстанова көчөсүндө Бакай ата конушу, Кара жыгач конушу, Аларча, Ак бата, ушу анан эми Калыс ордо конушу, ылдыйкы жактагы баягы түндүк жакта, шаардын түндүк жагындагы жаңы конуштар. Ошол эле анализдерин карап чыксак, бул баягы гидрометтин берип аткан анализдери тастыкталды. Мисалы ошол эле PM2.5 гидрометтин маалыматы боюнча 2.5 болсо, биздики 1.5дан 2.9га чейин болду, келип чыкты. Бул жана майда чаңдар. Майда чаңдар. PM10 болсо, биздики 1.3-тен 1.8га чейин, гидрометтик болсо 3-кө чейин. Да, 3-кө чейин. Ошол эле азоттун диоксиди боюнча биздики 1.1-ден 1.7га чейин аныкталды концентрациясы. Гидрометтик болсо 1.5. Эми бир эле биздики баягы бир жолу мониторинг жасадык, себеп дегенде биздики туруктуу мониторинг жасанган. Жалпак тил менен эле мына телекөрүүчүлөргө түшүнүктүү кылып сүйлөшсөк, алар баягы азоттун диоксиди же болбосо PM1, 2.5 анан башка дегенди жакшы түшүнбөйт. Ошон үчүн аба булгандыбы азыр? Булганчыбы? Канча эсеге булганды? Бул ошо жана айтып атканым, ошо 1.10 азыркы маалыматтар боюнча бул 1.5-тен 3 эсеге чейин. Качан? Бул ар кайсы сынактар боюнча? Кайсы учур менен салыштырганда? Бул ПДК деп коет, предельная допустимая концентрация деп жанагы булганчы заттардын максималдуу концентрациясы, бул ошого салыштырмалуу. Негизи абанын булганганын эметесиздерби, моюндайсыздарбы? Аба булгандыбы ошо Бишкекте? Өзгөчө чүйдө Бишкекте. Ошону тастыктап атпайбыз. Бул 1.5-тен 3 эсе булганчты көрсөтүп атат Бишкекте. Бул эми бирок баягы ар кайсы эме боюнча, заттар боюнча ар кандай маалымат да. Жана айтып кетпедим. Биз сөз кылып аткан ошо түтүндүн. Түтүн Бишкектин үстүн кара булут каптады, бул түтүн деп өзгөчө экологтор баягы коңурга кабап чыгып атпайбы? Бул деген баягы адамга баягы жана түтүн деп автоунаадан жана мындай үйлөрдүн моорлорунан чыккан депчи, ТЭЦтен жана башка депчи. Ушул түтүндүн эмеси канча болуп атат? Көлөмү канча эсеге көбөйгөн? Эми ТЭЦтикин айта кетишибиз керек. ТЭЦ реконструкциялангандан кийин мунун жанагы булганчы заттардын чыгарышы 17%-тен 12%ке түшкөн. Жок, жалпы ала турган болсокчу, жалпы түтүн. Ошо жалпы 100% түтүндүн көлөмүн ала турган болсок. Жок, ошол ТЭЦ эмес, жалпы Бишкектеги. Түшүнгөн жокмун. Түтүндүн эмеси көлөмү канча болду? Канча эсеге көйдү түтүндү? Жалпы моордон чыккан, автоунаалардан чыккан деп эми аны тастыктап айтууга кыйын болот. Себеп дегенде биз элди биздин жарандардын канча көмүр колдонушуп атканын так маалымат жок да. Ал үчүн так маалымат алыш үчүн ошо колдонгон көмүрдүн отундун көлөмүн алып анан эсептеп чыгыш керек. Рахмат. Жусупбек мырза, мына соңку жылдары жылуулук сезону башталганда эле ушул маселе жылда эле көтөрүлүп атат, соңку жылдары деп айтсак болот. Анан Бишкектин бийлиги бул маселени чечүү боюнча иш жасап атабы? Эмне кылып атат? Саламаттарбы. Туурас, Бишкек мэриясынын санитардык экологиялык инспекциясы тарабынан бүгүнкү күндө бир топ иш чаралар жүрүп атат бул тармак боюнча. Жана күз кыш мезгилинде кара түтүн каптады деп атпайбы? Бул чындык болуп аткан нерсе. Анан санитардык экологиялык инспекцияда бизде жалпы жамаатыбыз 16 инспектор бар. Ошол 16 инспектор 4 райондо бөлүнгөн, ар бир райондо 4 инспектор. Ошол жанагы ар бир хос субъектилерде туура эмес жагдайды жараткан. Туура эмес жанагы шейний отходторду жаккан мекемелерге
жана ошондой эле жеке баняларга, жеке турак үйлөрдөгү жагып аткан тор эмес мамиле кылып аткан жарандарга жана ошондой эле чарба жүрүүчү субъектилерге биз тийиштүү чараларды көрүп, анан Кыргыз Республикасынын Административдик кодексинин 489-чү беренин талаптарына ылайык аларды жоопко тартып атабыз. Анан ал эми бул маселени чечүү боюнча комплекстүү иш чара керек. Себеп дегенде бул жеке мэрия тарабынан чечиле турган маселе эмес. Бул өтө актуалдуу анан көйгөйлүү маселе. Ошол себептен бул өкмөттүк деңгээлде чечиле турган маселе да. Өкмөттүк деңгээлде чечиле турган маселе. Ошол себептен мисалы кандай комплекстүү, кандай чараларды көрүш керек? Сиздер мындай жок дегенде эмнелиге катары, рекомендация катары берип атасыздарбы ошо жогорку жактагы бийликтерге? Бүгүнкү күндө бизде жетекчибиз Чойбек Шамшат Кермаев Рыскулович жакшы демилгелерди көтөрүп атат. Токтолуп кете турган нерсе коомдук транспорттордо. Бизде Кыргызстан электр энергиясына жетиштүү камсыз болгон мамлекеттердин катарына киребиз. Ошол себептен биз коомдук транспорттордо электр чубалгыбыз менен жүрө турган коомдук транспорттордо көбөйтүшүбүз керек. Ошол эле жакынкы күндөрдө атайын долбоорлор иштелип чыгып атат. Бишкек шаарында 4 ошол автоунаалардын кыймылдаткычтан бөлүнүп чыккан заттарды ченей турган күзөттөрдү орнотууга боюнча бир долбоорлор иштелип чыгып атат. Эгер ушул долбоорлор ишке ашып кала турган болсо, Бишкек шаарыбызга шаарыбыздын өзүнүн автоунаалардын кыймылдаткычтан бөлүнүп чыккан заттарды ченеп, жана ошондой эле бизде аймактардан келген автоунаалардын баардыгын ошол бөлүнүп чыккан кыймылдаткычтан бөлүнүп чыккан заттардын баардыгын ченеп, анан ошол талапка жооп беребизби же жооп бербесе кандай чара көрөбүз деген долбоорлор иштелип чыгып атат. Бизде азыр бир 60-70% автоунаалардын, мен бүгүн бир статистиканы көрдүм, ошо бир 15 жыл болуптур өндүрүштөн чыкканына. Заводтон чыккан 15 жыл болгон автоунаалар экен көбү. Баарыбыз эле билебиз, азыр 2002-2003 жылкы машиналар негизинен ошо кыргызстандыктар минип жүргөн машиналардын көбү ошол да, жалпы көпчүлүк. Анан аларга кандай чара көрүлөт мисалы? Алардын көпчүлүгү ошол талапка жооп бербегенинде айтылып келет да мисалы. Ошол эле жанагы катализатору мисалы жок депчи, түтүн чыккычында жана башка. Жана мен сизге белгилеп өтпөдүмбү, бул өкмөттүк деңгээлде чечилиш керек депчи. Анан ошол кандай чара көрөбүз деп сиз суроо берип атасыз, туура. Ошолор аныктап чыкты, текшерилди дейли, анан эмне болот да мисалы? Жана күзөттөрдөн ошол талапка жооп бербеген автоунаалардын айдоочуларына үйдөн чыкканга тыюу саласыздарбы, көчөгө жана башка менен тийиштүү чара көрүп, аларды андан нары көздөй айдап жүрүүбүзүнө тыюу сала тургандай деңгээлде биз чара көрүшкөнгө бир долбоор иштелип жатат. Анан аларды биз сунуштайбыз. Анан ошол өкмөттүк деңгээлде ошолорду жогорку кеңешке мыйзам чыгарды, ошо мыйзамдарды өзгөртүү киргизип, анан ошо кандай биз чара көрө алабыз, жана ошондой эле аларга кандай талаптарды кое алабыз деген долбоорлорду иштеп анан бекитиш керек да. Гүлнара айым, сиз шаар тургуну катары ошол абадагы абанын булганышын байкап атасызбы, сезип атасызбы? Мен байкап атам. Анан дагы менде суроо бар да, вот Жусупбек мырзага. Жусупбек мырза азыр айтты 16 инспектор бар деп сиздин департаментте иштеген. И ошол 16 инспектор канча кишиге штраф салды и канча акча келди? Ошодон кийин менин дагы бир суроом бар. Жогорку кеңеш атайын специальный норманы алып алса, ошол силердин инспекторлоруңуз ким текшерет жанагы автоунаанын выхлопный газдары кандай экен, алардын сапаты кандай экен, бизге жанагы зыян келтиреби, келтирбейби, ошо менен дагы ушул жактан коррупция болуп кетпейби деп мен өзүм ишенбей атамын. Рахмат. Азыр сиздин жоопко чейин бизде жарыя бар экен, ошону көрө алабыз, анан кийин жооп берсеңиз болот.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, НТС каналынын ар тарап программасында түз эфирде биз бүгүн абасы булганган Бишкек же болсо абасы ыш каптаган Бишкек деген теманы талкуулап атабыз. Бүгүнкү программабызга тиешелүү адистер, активисттер келип өзлөрүнүн пикирлерин айтып жатышат. Сиздин жооңуз келсек. Сиздин сурооңузга жооп берейин. Азыр 16 инспектор деп атпайсызбы? Ар бир райондо 4-төн инспектор элге кызмат кылып атат. Алар тарабынан мен жана токтолуп өттүм. Бирок сиз айтып аткан жанагы сиз туура эмес кабыл алып калдыңыз окшойт. Биз долбоорун иштеп чыгып атабыз да, долбоорун. Долбоорун. Бул долбоор деп мен мамлекет сунуш катары берилип атат да. Биз ошол долбоорду иштеп чыгып шаарыбызга кирип аткан төрт тарабында, шаардын төрт тарабына жайгашкан машинелерден бөлүнүп чыккан газдарды ченей турган күзөттү орнотуп, анан ошол долбоорду орнотуу боюнча сунуштап атабыз да. Анан бул жана токтолуп өтпөдүмбү? Бул мамлекеттик, өкмөттүк деңгээлде чечиле турган маселе. Бул канчалык реалдуу да, ишке ашарга жакында? Мисалы, сиздер эсептеп чыктыңыздарбы? Мунун эми баардык эле нерсе келип туруп, каражатка келип такылат. Анан эгер ушу депутаттар туура колдоп, өкмөтүбүз дагы ушу ишке ашырганга туура мамиле кыла турган болсо, муну чечсе болот. Ошону камсыз кылып, анан элге ошо жакшы бир шарт түзүп берет деген ойдо болду. Жок, буга чейин сиз айттыңыз 16 инспектор текшерип атат. Текшерип атат деп. Айтып атасызбы? Айттыңызбы? Азырга чейин текшерип атат. Үйлөрдү текшерип атат. Мен ошону сурап атам. Үйлөрдү, жаңагы хозяйствующий субъекттерди, мончолорду ошоларды текшерип атабы? Мончолорду. Алардын укуктары барбы текшергенге? Укуктары бар. Вот, менин суроом ошого чейин текшерип аткан жаңагы 16 инспектор канча кишилерди, канча хозяйствующий субъектти штрафка тарткан? Штрафка көрсөткөн? Кененирээк токтолуп берейин сизге. Жылдын башынан бүгүнкү күндө 11 айынын жыйынтыгы чыгайын деп калды. Жалпы маалыматтар боюнча, күтүлүш боюнча айта берейин сизге. 5675 ашуун чарба жүргүзүүчү субъектилерди санитардык экологиялык инспекциянын кызматкерлери тарабынан текшерилди. Текшерилди. Канчасы штрафка тартылган? Азыр сизге камтып толук айтып берейин. Анын ичинен 4115 хос субъектиге жазма буйруктар берилди. Эми сизге мындай түшүнүктүү болсун, предписание берилди. Да, предписание. Анан предписание деген жанагы мыйзам бузууларды жоюу боюнча да эскертүүлөр, эскертүү баракчалы да берилди. Анан анын ушул эле хос субъектилердин ичинен 1665 ашуун хос субъектиге протокол түзүлүп, анан комиссиянын кароосуна жөнөтүлгөн. Анан ошол эле көрсөткүчтүн ичинен дагы жанагы мен сизге токтолуп өттүм, жанагы туура эмес жагдайда баняларын, үйүн жылытып аткан жарандарга жалпы ызынан 489 ашуун хос субъектилерге чара колдонулду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү тема боюнча өзүңүздөрдүн ой пикир сунуштарды да айтсаңыздар болот. Ал экраныңызда көрүнүп атат, ошол телефондорго чалсаңыз болот. Сиз ошо абанын булганганын байкап атасызбы? Байкап атам. Муну эмнеден көрөсүз? Кыш түшкөндө жаңагы мончолор, үйлөр алар дагы өзүнүн салымын кошуп атат биздин аба булганганга. Бирок дагы башка эмнелер бар да, жаңагы автоунаалар. Анан дагы биздин мен көрүп атам, кээ бир машинелер, чоң машинелер, алар баткак жол менен жүрүп, анан момундай жолго келгенде абдан чаң болот да. Ошол деле чаң өзүнүн салымын кошуп атат. Жолдор абдан кир. Ошо менен дагы эч ким ага көңүл бурбайт деп мен өзүм ошондой көрүп атам да.
А сіздер бұға чейін байғы білеуіз, ошо Бишкек мэриясы жолдордогу жанагы бак тарактарды кыйып жатканда сіздер ошого каршы билдирип бир топ байгы тынчтык акцияларды өткөрүп келгенсиздер. Сотко дагы бергебиз. Сот бергенсиздер, кол топтогонсуздар дегендей. Анан ошол бак тарактардын эгерде нормадагыдай болуп, байгы мурдагыдай байгы жашыл Фрунзе деп айталгандай болуп, ошондой деңгээлде болуп турган болсо, бүгүнкүдөй абал болбойт беле? Жайында. Азырынча мен аны билбейм, потому что все равно азыр жалбырактар жок. Соответственно, жаңагы өзүнүн санитарный функцияларын аткара албайт. Ошондуктан биз дагы башка факторлорго көңүл буруш керек да. Жаңагы автоунааларга, анан кайсы эмне менен печкаларды жагат, кандай көмүрлер дагы. Жана сиздин сурооңузга токтолуп өтөйүн, жанагы чоң оор жүк ташуучу автоунаалар дөңгөлөктөр ылай боюнча шаардын ичине кирип. Кийинки конокторго суроо берели, бул албетте чаңдын көтөрүлгөнү боюнча жогоруда Аяз мырза дагы айтып кетти, ошо чаңдын асманга көтөрүлүп, анан жанагы ПМ 2.5 эле адамдын баягы өпкөсүнө чейин кирип, аябай ден соолукка зыян келтирерин айтып кеткен эле да. Азыр Умар мырза, мына буга чейин экологдор, ошол экологиялык активисттер, мындай уюмдар буга чейин Бишкек мэриясына, өкмөткө бир топ билдирүүлөрдү, өздөрүнүн ой пикирлерин айтып келишти. Ошол эле учурда мына өткөн жылы баягы жыл башында Пекиндеги, Бейжиндеги баягы абанын булганышы менен Кыргызстандагы Бишкектин баягы булганышын дагы салыштырып көрүп, бир өзүнүн дагы бир сунуштарын айтып келе жатат. Андан тышкары бир кол топтоо петиция баштаганын дагы буга чейин билебиз. Азыр кандай иштер жүрүп жатат сиздер тараптан, ошо активисттер тараптан? Эми азыркы заматта эң биринчи маселе мындай Бишкек шаарынын эңгээлинде сүйлөсөк, бул жана сиз суроо сурабадыңызбы, аба булганыштуу же булганыштуу эмеспи деп. Биз ошол маселе боюнча иштеп атабыз. Эгерде ошол маселе боюнча иштегенди карасак, биз мисалы үчүн ошол жана Move Green деген организация ушу бир жылдын ичинде 7 аппарат баягы жерде 2,5 частицаны өлчөгөн аппаратты шаар боюнча орношту. Эгерде азыр передачаңызга келердин алдында мен интернеттен карадым. Ал данныйларды интернеттен көрсө болот. Мисалы үчүн Көкжар районунда ошол 2,5 частицаны өлчөгөн аппарат 10 эсе ПДКдан жогоруну көрсөтүп атат. Азыр мисалы үчүн 10 эсе 3 эсе 35 бул стандарт болуп эсептелет. Кыргыз стандарты 24 сааттын ичинде, а? Туурабы? Эгерде ошо Көкжарда жашаган азыр теле көрүүчүлөр эшикке чыгып караса, 10 эсе ошол жаман абаны өзүнүн өпкөсүнө алат. Жанагы 2,5 частица деген бул адамдын чачынан дагы кичинекей болуп эсептелет да. Бул көзгө көрүнбөгөн баягы жерде микро бөлүкчөлөр болот. А бул чоң адамдын өпкөсүнө аябай катуу зыян келтирет, бирок кичине балдарга онун бетер катуу зыян келтирет. А эгерде ак өргөдө көрүп аткан передачаны көрүп аткан теле көрүүчүлөрдү сурасак, ал жерде 12 эсе көп болуп атат ПДКдан. Булар көчөгө чыкпай эле маскасын кийип үйдө отурганга эме керек болуп атат. Бул статистика да, эгерде проблеманы биз айтышыбыз керек. Мына мен абдан кубанычтымын, Аязбек байке айтты, аппарат алдык, өлчөп атабыз. Бирок ушул өлчөгөндү эми элге туурама туура айтыш керек. Күндүгө эртең менен баягы жерде адамдар ишке чыгардын алдында, баягы биз прогноз погоданы кылабыз го, аба ырайын айтабыз. Эртең менен бүгүн 10 градус болот экен. Биз ошондой эле абаны булган үчүн күндүгө элге айтышыбыз керек. Эмнеге дегенде бул адамдардын жарандарыбыздын ден соолугуна туурама туура таасир берип атат. Эгерде жаман болсо айтыш керек, маска кийип чыккыла бүгүн. Эмнеге дегенде силердин өпкөңөргө зыян болот. Бул биринчи маселе, биз ошол маселе боюнча азыр иштеп атабыз. Бирок тилекке каршы менин оюмча баягы жерде бийлик, жергиликтүү бийликтер, улуттук бийликтер баягы жерде бир деңгээлде сүйлөп атат да. Эгерде улуттук деңгээлде бир кандайдыр консенсус болсо, жергиликтүү бийликте ал консенсус дагы эле жете элек. Бул жерде балким координация керек. Бирок эгерде мындай жалпак тил менен айтканда бул проблема бар. Бул абдан оор проблема. Буну баардыгыбыз туура комплекстүү чечишибиз керек. Бирок биринчиден биз күндүгө айтышыбыз керек элибизге, жарандарга. Бул проблема бар, буну эмне кылышыбыз керек?
бұл жерде өкімет өзінің күнесін алып, өзінің қолындағы инструменттерді істетіш керек. Мысал үшін, жаңа чаң бойынша сөйлесек, жолдор қар жағанда, мысал үшін, қар жағандан кейін, біз жаңағы жолға құм, туыз қошып шәч отамыз. Муниципальный службалар іште отады, әмін жақшы. Қар ерегенден кейін әмі ұшолын бардыға азыр көтерілот байды. Емне үшін ұшол жолдыр шыпырыл байды, емне үшін мэрия ал жолдырды тазылау айды. Негеден де бұл дағы байқы сапутствующий элемент, сапутствующий фактор болып, ауаның байқы жерде бұлған үшіне көріқ салын салуыдады. Неге біз ұшол проблемаларды қолуыздағы бар қаражат менен ұшол проблемаларды чечпей етауыз. Жоғарғы көрсеткіші ұшында бұл жар Ақөрге дауылатауы? Ең жоғарғы... Бішкектің бағы бұл ұлды жағы төмен тарауындағы түндік тарауыда қойыл, ұшол жақтарда көпті айтып білшетті? Ал жерде ділі, бұл жерде қызықты ситуация болтатты. Біз көуіз ойлауыз, тоның жанында таза болса, жасысақ таза болады. Түштік магистралдан өзірді. Статистика назыры данныйларды қарасақ, мысал үшін, Көкжар районында, микрорайондарды, анан кейін Ақөрге районында, ең бұлғаныш болып ұшол райондар есептелі отады. Ал жаңағы жерде түштік райондарды айтпайлы қойлы. Ал жерде ситуация адамда өтір болуатса керек. Түндік. Кешірі, түндік. Жоғарыдамна... Түндірме өрт кәчі керек. Жо, сіз айтып кеттіңіз қой бағы, 3 есе, 2 жарым есе деп, 10 есе, 12 есе қайдан шығы отады? Түндірме өрт кәчі керек. Бұл, жана 10 есе деген бұл, бағы, көземел жүзімізгенде, бұл гидрометтікі, жана біздікі де ойынша бұл разы деп қот, бір жолы алған. Жана средний суточный деп. Бұл бір отқан біздің малымат, бұл средний суточный. Бір күндік малыматтан келіп шығатта, себеп дегенде ошо бір күндің ішінде жаңағы аппарат, мен қанша жолы кен білбейм, бір 10 жолы, 20 жолы анализы қылатта, анан ошоның орточосын есептеп шығып, анан біз бір ватқан малымат ошондон. Жаңа бір жолқы, разовый, сіз айтып айтып айтып, оны әсені көрсет отады деп, ал болот. Себеп дегенде қандай, бәлкім азырқы күнде Көкжарда баяғы жұмыштан кейін бары үйіне келшіде ағы печкасын жақты. Печканы жаққанда баяғы печка ұсығанға чейін білесіздер. От жаман күйет, көмір жаман күйет та баяғы түтінің толық күйбе, көмірін толық күйбе түтін шыққаны бардағы баяғы машинайдың кеделі үшінде олытпа. Жылыт қанша жаңағы зиянды заттар көп шығады, машина жылып, анан қаты жүргенде азырақ шығады. Ошонда ойлы, болшы мүмкінде, жаңағы сіз айтып атқан, оны еседіп атқан, бұл бір сутқа болуқ, бір сутқа қармалып тұрған малымат емес. Ал өз көрілі, түшет, көтерілі, түшет, анан ошондан... Қайсы ұшырда көтерілуші мүмкін? Сіз айтқанда шо кечке мал ой? Кечке мал көтерілуші тоғызға чейін, адамдар үйге келіп, печка жаққанда ұшол баяқ жерді көйет. Бірақ Аязбек Мұрза, сізге, сіз азыр ұшол бәлкен турамес информация берілі отады дегенде бір... Жоқ-жоқ, турамес берілі отады. Мен статистиканы азыр интернеттен қалып отам. Сіз айтып отады, азыр көрсет отады. Бірақ бір сааттан кейін анын көрсетпеші мүмкін. Средний суточный. Азырқы заматта 267 микрограмм болады. Демек бұл проблема бар? Қоғымдық жарандарға да бір жұмышына шек келтірін келбейді. Бірақ ошылы кезде, алар қолдан атқан аппарат бізде тастықталған емес, сертификациядан өткен емес. Бір жағы бұл қол, қандай десем, қол аппаратты қойсақ болады, бұл 200 доллар, 300 доллар тұратқан, өзілер айтқан, жаңағы мұйвей күрінің жоғын. Біз 1,5 миллионға сатып алдық. Біздің текшері отқан аппарат 1,5 миллион. Ошол, малымат, анан болған малыматтар елге ашық шығау, же елді біраз дүрбет олбайды, елден арашылы жаралғасын деп тіндай. Ең төмен көбі статистикаларды беріп тұрауы. Жоқ, әме, мұндай біз қантып... Ошында ел арасында шектен үлер айтылып келеттен көрі? Тұра, андай сөздер бар, бірақ ошол кезде біз жаратылыш қорғы, Айлан Чөрі қорғы мекемесі болғандықтан... Кешірес, Аязбек Мұрза, бізде телефон шалып бар дейді, шоңын қаулы алып қойыл, сіздің жоғыңызға уақыт береміз. Шолпан Қырбайтын. Алло, саламатсыз ба? Алло. Өзіңізді таныштырып, қайықтан шалғаныңызды айтып, анан сұрауыңызды берсіз. Саламатсыз, мен Ақөрге қонысынан шалғатам, мэрияның өкіліне сұрауым бар ле. Ұғатау, мен мэрияның өкіліне сұрауым бар ле, Ақөрге қонысынан шалғатам.
Хос субъектлер жөнүндө, автоунаалар жөнүндө сөз кылып атышат. Мен ошо автоунаалар, хос субъектлерге жетпей эле Жаңгоочта ар бир үйдө көмүр от жагабыз. Анан ал деген кургуй сутки күнү түнү жагылат да, ошондон чыккан иш эшикке. Эч кандай аппараты жок эле, челей турган аппараты жок эле, эч кандай нерсеси жок эле, эшикке чыксаң кантип эле эшикти таанып киресиң? Элементарно баланы эшикке алып чыгып, тазалага дем алдыра албайбыз. Айнектерди ачып, үйдү проветрить эте албайсың. Кадимкидей эле жыттанып турат. Мунун эч кандай аппараттын да кереги жок, эч кандай челей турган органдардын да кереги жок. Өзүбүз эле көрүп турабыз да. Ушул маселени вот мэриянын өкүлүнө суроом да, кандай кылып чечсеңиздер болот? Электр энергиясы өтө кымбат, анан ошо менен жылытканга дагы уруксат берилбейт эч кимге. Сизге болду? Туура, туура. Бүгүнкү күндөгү өтө көйгөйлүү маселелердин бири. Бирок бул маселе жакынкы арада чечилет деп ишентип кетсе болот. Себеп Ак Өргө, Ала Тоо, Арча Бешик, Жаңгонуштарында бүгүнкү күндө баарыбызга белгилүү болгондой газ келди. Газ келип атат. Газ түтүкчөлөр бар. Кымбат кылып койгондор. Түтүкчөлөр бар кирип, анан жакынкы күндөрдө ушул баардыгы үйлөрүн ушу газ аркылуу жылытып болот деп ишендирип кете алабыз. Ошол учурда гана ошол муну көйгөй толук чечилбесе дагы бир топ кыскарат да, ошондой бир топ кыскарат деген ишендирип кете алабыз. Ошол эле билебиз, мына шаардын ичиндеги жанагы жеке секторду, ошол эле баягы төмөн жарандагы могу Маевка, Көлмө жана башка деген жактарда деле мурдагы деле ошол жаратылыш газ болуп келген, бирок борлордон дайыма түтүн чыгып турганын байкайбыз да кыш кызын. Бул кымбат болуп атса кантип анан газ койчу мүмкүн да, сиздер айтканда кантип маселе чечилиши мүмкүн? Азыр жарандарыбыз дагы бир көпчүлүгү кайдыгер эмес болуп калды. Себеп дегенде ар ким өзүнүн турак жайларын, жеке турак жайларын ошо аз отунду колдонуп анан үйүн жылуу кармай турган деңгээлге ишке ашыра баштады. Бул бир тарабы. Ал эми экинчи тарабы ошол көмүрдү деле айтып отурбадыкпы, алтыдан кийин тогузга чейин ошо жарандар ушундай көп колдонот деп. Жок, ошо газды колдонгон аябай ыңгайлуу да болот, арзаныраак болобу? Экинчи тарабынан ошо бөлүнүп чыккан газдар кескин кыскарат да, бул кескин кыскарат. Биз азыр ошол ышталган Бишкек деген теманы талкуулап атабыз. Бизде азыр кыскача жарыя бар экен, анан кийин талкууга кайтып келебиз. МТС каналдын түз эфиринде Ар тарап программасын көрүп жатасыздар. Сиз мына жогоруда айтып кеттиңиз, ошол баягы газга өтсө анан кийин маселе чечилеринчи. Жогоруда мына Аязбек мырза айтып атат, бул маселени чечпейт деп. Эмнеге чечпейт? Эми бир жагы азыркы көп биздин жарандарга газ кымбат түшүп калат чындыгында. Себеби бизде өзүбүздөн газ чыкпайт. Баарыбызга маалым болгондой биздин өлкөнү камсыз кылуу үчүн биз Газпром Өзбекстандан сатып келип камсыз кылат. Ошол кезде биздин өзүбүздүн мындайча айтканда колдон келчү нерсе бар, бул электр энергиясы. Менин оюмча бул кышкы убакта электр энергиядагы жанагы лимиттерди алып ташташ керек. Электр энергия менен үй жылытканга уруксат бериш керек кышкы убакта. Кышкы сезон баягы жагуучу сезон бүткөндөн кийин аны токтотуш керек. Ошол бир кескин түрдө чечет деп ойлойм. Себеп дегенде электр энергияны колдонгондо өзүңүздөр билесиздер, эч кандай газ колдонгондо эле бир кайда кандайдыр бир заттар бөлүнүп чыгат да, электр энергияда андай жок. Ошол учурда кышында энергия тартыштык болот, анан жайкысын кенен болот деп айтылып келет да, кышкысын экспортто экен башка. Биз мына азыркы күндө баарыбыз айтып атабыз, датка кемин курулду, Камбарата 2 киргизилди, биздин ГЭСТер дагы реконструкция болду депчи, дагы кошумча электр кубаттуулук көбөйдү депчи. Биз дагы ошону бир кандай десек бир туура колдонсок, мен ойлойм бул маселени да чечсе болот деп. Бизде азыр телефон чалуу бар деп атат, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Алло. Алло, саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып, суроо сунушуңузду айтыңыз. Алло. Алло, угуптабыз. Алло, саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Мен ушул жердеги отургандарга бир пикирим бар эле да, азыр мына айтып атпайсыңарбы? Тиги телевизор жакындачы, азыр айтып атпайсыңарбы? Мисалы үчүн ушу мына биз деле көрүп атабыз го, Бишкектин эң үстү жагына чыгып
Машина менен кетип барсаң, кечке жугушу, ылдыйды карасаң, кап кара түтүн басканда. Алло. Алло, угуптуңуз. Кап кара түтүн баскан, ушу Бишкек түшү туман басып турат. Анан азыр мооректи жерден эми бир айтабыз, эки айтабыз, баары бир жерде эч кимде күнөө жок. Мисалы үчүн азыр бүт эле таш көмүр жагып атат. Эгерде Бишкек тегерегинин баары, ушу Бишкектин ичинин баарын газдаштырса, газдан кара түтүн чыкпайт эч качан. Ал газ күйөт да, ушу менен түтүн буу болуна чыгып кетет. Ал эми могу келип аткан жана иномарка машиналарды силер угуп атасыңарбы? Мисалы жана глушительдин ортосунда атайын катализатор, атайын фильтр коюлуп келет. Ошо фильтрдин баарын, алло. Угуп атабыз. Ошо фильтрдин баарын азыр карап турсаңар, вулканизация жанакындай ремонт жасаган жерлерде бүт баарын кесип туруп, 2 килограммдап туруп кадимкидей сатып алышат. Ошонун баарын токтотуш керек. Себептен ошондон чет мамлекет ошону атайын жасаган экен, что түтүндүн баары ошол жерде калып, какой-то бууз эле чыгып тургандай кылып. Азыр техниканын көйүнөн ошонун баары чыгып атат да, ошону токтотуш керек, анан газдаштырыш керек. Рахмат. Рахмат. Мына азыр Гүлнар айым, сиздин пикирде мындай ушул маселелерди чечиш үчүн эмне кылыш керек? Сиз мына жараң катары, шаар тургуну катары ошо жогоруда проблемалардын баарын айтып кеттик, эми чечүү жолдорун кандай сунуш берет элеңиз? Биринчиден дагы окутуу керек биздин жарандарыбызды. Кандай энергосберегающий технологиялар бар, анан дагы биз көрүп атабыз, үйлөрдүн баардыгы жылытканда терезелерден чыга берет жылуу, анда көбүрөөк газ болсун, көмүр болсун, электричество болсун, да, көбүрөөк кетет да. Анан дагы мен бир эмнем бар да, азыр жол менен кетип аткан автоунаалар абдан жол жакын болуп атпайбы үйлөргө. Ошондо эч кандай зона жок, сразу эле биз көчөгө чыгып ошол эле үйлөрүбүздүн ичинде болуп атпайбы ошондой гир аба. Анан дагы үйлөрдөн да биз кутала албайбыз. Ошондой эмне менен жанагы оор болот да баардыгы. Получается, что вот мы вот этим дышим. Ошо менен. Умар мырза, сиздин пикирде эмне кылып чечиш керек? Эмне кандай сунуш берет элеңиз да? Буга чейин да берип келгенсиздер, ошо жарандык активисттер өкмөткө, башкага анан көңүл бурду эле кандай сунуштарды бердиңиздер? Дагы мен кечиресиз, анан дагы сиз айттыңыз, сиздин показательдериңиз бир башкача да. Жок, жок. Биздин показатель гидромет берип аткан жана показательдер менен. Жок, жанагы Мувгриндин показательдери башкача. Ошол Мувгринд менен бирге иштебейсиздерби? Жок. Ошондо биз дагы балким кичинекей ишеним болот, алардын дагы рекомендациялары болот, сиз дагы айтып бересиздер и алар таратып берет да сиздердин рекомендацияларыңызды. Рахмат. Колдонуңуздар. Жок, жакшы сунуш киргиздиңер, туура, бирок биз чындыгында жанагы өлчөөчү аппаратты жакын деле алдык. Ошондуктан бул жанагы биздин жана 23-24 чыккан биринчи чыгып биринчи жолу текшерген учурубуз болуп атат. Сиз айткандай туура, азыр бири бирибизди баягы калп айтат, чын айтат дегенден алыс болуш үчүн ошо биз кезиккен мисалы бирге иштеп эле ошол жерден чогуу барып алардыкы турган жерден алып тастыктап койсок жакшы болот. Умар мырза, кандай сунуш берет элеңиздер? Эми менин оюмча мына Гүлнар айымга кошулуп кетет элем. Биринчиден бул эл агартуу маселесин көтөрүшүбүз керек. Адамдарга түшүндүрүш керек. Кандай нерсени жакса болот, кандай нерсени жакпаш керек, өзүнүн ден соолугуна зыяны, балдарына кандай зыян келтире турган бардыгын туурама туура айтыш керек. Неге дегенде, эгерде эл билбесе, өкмөт, бийлик канчалык аракет кылса дагы, штраф салса дагы бул проблема чечилбейт. Неге дегенде, биз дагы эле ошол машинага отурабыз, бир адам бир машинага отурат, же болбосо биз үйдү чоң кылып курабыз, энергосберегающий системаларды иштетпейбиз. Ошондуктан биз телевидение аркылуу, радио аркылуу өкмөт баардыгы ушул программа боюнча айтыш керек, элге түшүндүрүш керек. Ушул кыш убагында көбүрөөк ушул маселелер боюнча көбүрөөк иштеш керек. Бирок жанагы жерде биз кышка жайындаса даярдана баштайбыз го. Ошондой эле бул маселе боюнча биз жайында эле сүйлөшө башташыбыз керек, айтышыбыз керек, эмне кылыш керек, кандай кылыш керек. Бул биринчи жагынан. Эл агартуу маселеси бул абдан керектүү. Экинчи жагынан биз өзүбүздүн аң сезимибизди өзгөртпөсөк, бул проблема 10 жылда, 20 жылда деле чечилбейт. Эгерде биз шаардын ортосундан качып, тоого карап
ақырғы, көк жараға қарап, барды осы үйлерді ғыра баштасақ, ал жерде 2-3 жылдың ішінде ле, ошол жерді проблеманы қайрадан ошол жерге алып келеміз, қошылып, чоғы. Неге дегенде, бардығы ұз азырына көчігі шықсаңыз, южный магистраль менен бардығы ошол жаққа кетіп отырады. Демек, бүтірейін ойыма, ошол баяқ жерде менталитетті, планированияны шығар мәселесін, біз терең қарап шығышымыз керек. Қантып ошол адамдарды центрге вертикальный өстіргөнгі аракет қылауыз. Неге дегенде, 1-2 жылдың ішінде біз тоғы бар тақалауыз. Шондыкенде не қылауыз? Қача тұрған жеріңіз қалмай қалады. Қантып шешеміз ошол проблеманы. Бұл екінші мәселе болды. Үшіншіден, мен ойымша, мына Аязбек мырза айтып кеткендей, біз мына аппараттар сатылып алып тұр. Жағандық организацияларымен чоғы іштеп, бұл данныйларды 500 керек елге. Егер де аппарат сатылып келсе, онда интернет арқылы, телевидение арқылы, КТР арқылы айтыш керек күндігі. 23-24 емес, 25-26-27-28 бүгіндігі айтып тұрш керек. Құшындай замерлер болытады, біз ұшыл проблеманы қантып шешеміз. Егер де біз адамдарды ойғыт болсақ, анда аңсезім еш қашан оң ол бөйті. Анан кейін проблеманы мұндай қарасақ, 50% автоуналардан болытады. Бұл ең чоң сегмент болытады, тұрау. Демек, мәселе, біз қантып ұшыл пропорцияны азайтауыз. Общественный транспорт бар ма бізде? Мысал үшін, егер де ұшол Ақыргөлден, че осым Көкжардан бір... Қысқа айтыңыз, уақыт тарды одады? Бір выделенный линияны емнеге общественный транспортқа бербейбіз. Ошында адамдарға стимул болады. Бір саат ұшол бір паласада отырбай, мен оның көрек маршруткаға же болсам троллейбусқа отырып, қантып ұшол жерге 15-20 минутта жетіп қалам. Башқа чараларда көп, ең негізгілер ұшылы. Сізді қысқаша айтып көрсіңіз? Мен Умар Мырза қосылам, шындығында бізде жаңа экологиялық сауатсыздығы жойышымыз керек. Ең біріншіден айта кетішіміз керек. Бізге біреу келіп экологиямызды бұлғап кеткен жоқ. Өз-өз қылып атамыз. Ошылы таштанып таштаған өз-өз біз. Өз-өзін жарандар біреу келіп тұштап кеткен жоқ. Ошылы жаңағы аңсезімді оғыт бойыт жаңағы таштанның қалдықтарын жағы отқаныз, шөйіні цехтердің қалдықтарын жағы отқаныз, өзі жағы отқаныз. Жалбырақтарды жағы берген жоқ. Жалбырақтарды қанша айтылады, бары болып ойлы өртті отқаныз. Анан шындығында бияқта өз-өзді ең бұл мамлекетті өле отыр өрбестен, біз өз-өзді аңсезімізді оңдып, жаратылышқа болған Біз ұшыл тармақ бойынша роликтерді арғанда телеберілерді шығар отауыз, жарғандарға жаңағы түшіндіргіштерін жүргіз отауыз. Интернет кеткен отауыз? Ошылы жергілікті бейлік бұтақтарына, аларын өкілдеріне түшіндіргіштерін жүргіз. Ошылы арқылы жергілікті елдерге ұшыл көй-көйлі мәселелі жеткергенге. Ошылы өчірдіңіз біздің телегөрішілердіңдағы келген мәселелерді айтып өтейін. Ошылы дәріна Бішкектің түндік тарауындағы жанағы чоң таштанды полигонында шыққан өрт түтіндағы үшіншалық мәселе екенін, башқа мәселелердіңдағы алдағы кем қалбаған ауаны бұлғы атқанын айтшы отады. Анан шығарыда чоң-чоң шарларда дәлі бұл мәселе жар алып келетті. Свалканы, Бишкектің свалкасын. Ошылды жылдыңында бит ава ойынша, су, топырақ ойынша бит показателдері 80 есеге чейін. 80 есеге чейін бұзылды. Рахмат. Құрматты телегөрішілер, біз мұна аз уақыт болса дағы ұшыл экология мәселесін Бишкекте қаптаған түтіндің келіп шығу себептері, және аны жойу мәселелерін талқы қолаған әрекет жасадық. Біздің беруізге тешелу адистер, эксперттер келіп қатышты. Бері өніме Мирбек Айтыкеев алып бардым. Қайрадан эфирден амандашқанша.